Бизди бир гана жол бөлүп турат. Жолдун бул жагы тажиктин үйү, мунун аты Үмүтжан. Бул үй кыргыздыкы. Мен мындай башкача айтканда менин үйүм да. 5-6 эле кыргызсыз да. Анан жашообуз негизи ынтымактуу эле жашайбыз. Кээде ынтымактуу жашаганыбыздын себеби могу арыктан бирге ичебиз сууду. О жерде крантыбыз бар. Кранттан дагы бирге ичебиз. Анан качан гана мындай конфликттер, коркунучтуу нерселер пайда болгондо ысык жан экен баары коркот да. Булар дагы туугандарына кетип калды. Кече 11-inde биз дагы кетип калдык. Анан качан гана айылда спокойствие болгондо баардыгыбыз кайра келип, баягыдай эле келип, кадимкидей эле учурашып бири-бирибиз менен. Дагы кээде өзүм да ойлоном да, чек ара маселеси де кантип бизди бөлүштүрөт экен деп. Себеби ушул эле жолда бул жерге проволду коюп койсо, биягы кыргыз, биягы тажик болуп калат. Провол койбосо чек ара бөлүнбөйт. А провол койгондон кийин сөзсүз түрдө тажиктин чек арасына өтсөң же атат, же бөлөп нерсе кылат.